Кемитүүнү аткар. 17 кемитүү 9. Бул видео сабакта биз силер менен 17 менен 9дун айырмасы канчага барабар, бирге чыгарабыз. Анда эмесе кеттик. Бул жерде кашанын ичинде жардам сөз берилген. Маселени сан огун колдонуп чыгар. Мисалды, ошол мисалды, демек, биз бул жердеги сан огун колдонуп бирге чыгарабыз. Анда сан огунда 17 деген сан белгиленген. Мына, 17, бул жердеги 17. Эми 17ден 9 кемитебиз. Анда сан огунда кандайдыр бир сандан башка бир санды кемиткенде артка карай жылдырабызбы же алдына карай, же болбосо оң жакка карай жылдырабызбы же солго карай жылдырабызбы? Туура, солго. Анткени кемиткенде бул сандан кичине сан чыгат. Анда сол жакка карай 9 сан жылдырабыз. Мына, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Анда биздин жооп бул санга барабар. А бул сан кайсыл сан? Мындай ойлонсок болот: 17ден 7ни кемитсек, мына, 7ни кемитсек, 10го барабар. Анда бул жер 9, бул жер 8. Демек, 17 кемитүү 9 8ге барабар. Башкача айтканда, 8 менен 17 кемитүү 9дун мааниси бири бирине барабар.